укмк тараткан маалыматка ылайык саат жыйырма эки он бешке карата тажик тарап миномет менен достук айылын көздөй ук атууну токтотту ушул тапта кыргызстан менен тажикстандын чек арачыларынын сүйлөшүүлөрү уланууда ал эми укмкнын жаракат алган аскер кызматкеринин абалы оор ал лейлек райондук аймактык ооруканасына жеткирилип операцияга даярдалып жатат кыргыз тажик чек арасындагы абал курч бойдон калууда